Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кудуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз Кыргызстандагы соңку абал, активисттерди, журналисттерди кысымга алуу уланууда деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу жарандык активист жана эркин журналист Канышай Мамыркулова. Канышай эже, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыздар. Кечээ Бишкек шаардык сотунда Адахан Мадымаровдун жактоочусунун арызы каралды. Ал арада абактагы депутаттын жээни ырчы кейжи Элмурат суракка чакырылганы маалым болду. Азыр анын кыска комментарийине көңүлүңүздөрдү бурсак, кандай талкууга өтөлү? Бул жерде азыр баардыгын эле белгилүү болуп атат. Максат эмне? Максат ушул оппозициялык партия бүтүн Кыргызстандын мүчөсү болгонум үчүн, ушул партияны колдогонум үчүн, ушул кишинин саясатын колдогонум үчүн болуп атат деп ойлойм. Негизи баардыгына эле түшүнүктүү болуп турат. Эми азыр ал Замир Шамшидин уулунун иши боюнча көргөзмө бересиз дегени бул жөн гана шылтоо деп ойлоп турам. Анан билбейм дагы ичинде кандай жагдай болот, эмненин негизинде сурак беребиз. Аны буюрса жакынкы сааттарда тагыраак маалымат берем буюрса. Канышай эже, сиз дагы кечээ ошо УКМКнын Бишкек шаары боюнча башкармалыгына суракка чакырылдыңыз эле. Кайсы иш боюнча сурак бердиңиз? Сизди куугунтукка алып жатат деген кооптонууларга негиз барбы? Мен кечээ улуттук коопсуздук кызматынын шаардык башкармалыгында болуп чыкканым анык. Бирок ал жерден мен кол коюп чыктым эле. Өзүңөр билесиңер, баягы укуктук талаптарды мен бузбаганга тийишмин. Ал жердеги болгон маалыматтарды мен ачыктап бере албайм. Бул баягы журналистикага тиешеси жок, менин өзүм жеке ишиме байланыштуу эмес. Ошол Замир Бекшамшидин уулуна козголгон кылмыш иштин негизинде суроолорго жооп бердим. Улуттук коопсуздук кызматынын өкүлдөрү дагы түшүнүү менен кабыл алышты. Менин ал партияга тиешем жок экендигин жана ошондой эле менин ишмердигим дагы аталган партия менен байланышпай тургандыгын алар туура түшүнүштү жана мен баягы тергөөдө күбө катары суралган жагдайлардын баардыгын ошол мыйзамдык талаптарга ылайык ошол болгонун ачыктап бере албайм да. Туура түшүнсөңөр керек. Бирок сизге мындай кысым орой мамиле болгон жокпу? Жок, эч кандай. Улуттук коопсуздук кызматынын кызматкерлери жакшы эле кабыл алышты, суроолорун адекваттуу түрдө беришти. Бул жагында маселе болгон жок. Мени жалпы жагдай ойлондурду да. Деги эле ушул бүтүн Кыргызстан партиясына анын айланасында болуп жаткан окуяларга байланыштырып Канышай Мамыркулованы улуттук коопсуздук кызматына чакырат дегендин өзү ошол бир топ менин маанайыма тескери таасирин тийгизди. Себеби Кундуз, өзүң жакшы билесиң, журналист негизи кайсы бир партияга же кыймылга ушундайларга мүчө болбойт, өзүң жакшы билесиң. Себеби анда ошол тараптын кызыкчылыгын көздөп калат. Мына ошол себептен мен негизи эле өзү жашоомдо кайсы бир партияга же болбосо кайсы бир кыймылга мына ушундай нерселерге аралашпайм. Ошондуктан ошол талаптарды четке какпай жүрсөм дагы суракка чакырган, бул жагымсыз болду чынында. Ошо былтыр сиз Кемпирабад иши боюнча дагы суракка чакырылдыңыз эле. Азыр ошо иш сотто каралып жатат, 11 адам абакта, калгандар үй камагына чыгарылды быйыл. Кемпирабад кетти, эми абактагыларды чыгарып деле койсо болот да деген пикирлер айтылууда. Анан ушу деги эле соттун жабык өтүшүнө саясатчылардын, активисттер, журналисттердин абакта калуусуна кандай карайсыз? Сиз бул боюнча дагы оюңузду билдирдиңиз эле да Фейсбукта. Мен кемпирабадчыларды боштондукка чыгаргыла деп маал маалы менен эле айтып келатам. Бул эми мамлекеттик деңгээлдеги жиндилик болуп турат.
Тура кемпироват маселеси боюнча күбө катары мен бул иште суралгам. Мунун жашыруун эч нерсеси жок. Бул былтыркы болгон окуя эле. Андан бери кыз келиндерди бошотуп койгону менен калган кемпироватчылар мыйзамсыз негизде отурганы анык. Муну жактоочулар дагы, саясат талдоочулар дагы деги эле ошол кемпироват боюнча окуяга тыкыр көз салган тараптар дагы айтып келе жатышат. Эми болоор болуп боегугангандан кийин ошол мыйзамсыз камалып отурган Кыргызстандын жарандарын жөндөн жөн эзбей, жөн эле кек сактай бербей, анан эми буларды бала бакырасынын кашына бошотуп койсо болмок. Менимче жетишерлик кек алына тургандай баягы убакыт деле өттү. Ошондуктан жөндөн жөн эле кармай бериштин кажети жок. Мен муну азыр деле, буга чейин деле айткам, мындан кийин деле ошол пикирдемин. Ол аларды бүтүп кой бербей кармап жатышынын себеби эмне деп ойлойсуз? Бийлик алардан чоочулап жатабы? Алар эркиндикке чыкса кайра бир элди козутабы деп жатабы? Же эмне максатта алар кой бербей жатат да дагы? Мен эми мындай болуп атат, тигиндей болуп атат деп жөндөн жөн эле баягы көзү ачык боло бербейин. Менимче баягы мамлекетте экономика, социалдык, укук жана башка маселелер дагы көп болуп атат. Анын үстүнө алдыда 19-нда кайсы бир тараптын митинги болот дегендей сөздөр жүрүп атат. Балким ошонун алкагында баягы кичине абайлап турушкандыр. Балким бир жагынан мамлекеттин ичиндеги баягы социалдык, экономикалык көп маселелерден улам унутула түшүп аткандыр. Кандай болгон күндө дагы ушул укук тармагынын жетекчилери, жалпы эле ушул ишке тыкыр көз салып турган тараптар, кыргыз бийлиги ушунча кишинин баягы убалына жөндөн жөн калбай чыгарып эле кое турган жагдай болчу. Ушу дагы бир жарандык активист Адилет Балтабай ушу өткөн айда Камчы Көлбаевдин өлүмү тууралуу соц тармактарда айтылган ою үчүн УКМКга суракка чакырылганы маалым болгон. Анан ал ооруканада дарыланып жаткан учурда Сокулук районунун соту анын жанагы пробациялык көзөмөлүн жокко чыгарды да. Эми активист баягы реалдуу мөөнөтүн өтөгөнү калды колонияда. Ушу адилетке карата болгон чечим канчалык адилеттүү болду деп ойлойсуз? Адилет Балтабайга козголгон кылмыш ишин анын пробацияга түшкөндөн баардыгыбыз эле социалдык тармак аркылуу маалымдар болуп атпайбызбы? Анан ушул пробация деген укук тармагына кирген жаңылыкты мен өтө деле сүйүнө берип кабыл алган эмесмин. Себеби бизде боло жүргөндөй эле бул ыңгайына жараша колдонула бериши мүмкүн да. Экинчиден, ушул пробация деп жаңы ачылган тармакка түзүлгөн материалдык техникалык жагдай мени таптакыр канааттандырган жок. Себеби катар эле жанагы Жолдубаева деген Жолболдуева Батма деген Баткен чек ара аймакта кармалган кыз дагы пробацияга делген экен. Ошол кыз ошол райондун пробация боюнча ачылган мекеменин ырай жоройун көргөздү да. Эми ал бир кабинет ачып коюп көзөмөл иретинде кылып атышабы, кандай кылып атат? Эми биринчиден материалдык техникалык жагын дагы караш керек. Экинчиден болсо мына ушундай Адилет Балтабай сыяктуу жарандык активисттерди коркутуп үркүтүүнүн механизмине айланбаш керек. Анан эми социалдык тармакта отургандардын баардыгын пикирине жараша куугунтуктай берсе, анда Кыргызстандын калкынын 70-80% эле ошо куугунтуктап карап, улуттук коопсуздук кызматынын дагы, ички иштер тармагынын дагы кызматкерлеринин кол жолун биз жөндөн жөн эле кармай беребиз да. Мисалы, мен ушундайга таптакыр каршымын. Себеби коомчулукта жылуу пикир менен катар сын пикир да айтылышы мүмкүн. Ошол кезде кандайдыр бир нааразы пикирлер дагы болушу мүмкүн. Анан кийин ооздон чыккан сөз үчүн эле ар бир жарандык активисттин аркасынан түшүп алса, бул эми чеги бүтпөй турган нерсе да. Жарандык активисттердин бүгүн бирөөсүнүн жагын басса, эртең башкасы чыгат. Эртең башкасыныкын басса,
Бүрсү күнү башкасын чыгат себеби адамдардын оозун кандай скоштоп коебу. Ошондуктан ошол ой пикирге карата ошол аркасынан кубала албай тим эле коюш керек да, менин жеке пикирим. Анан экинчиден ушул коомчулукта мына ушундай жарандык активисттерди тыйган аракет кылып, сен отур үйүңдө, сен тынч отур, сен кайдан чыктың? Анан жанагы видео тармак менен чыгып алып ата жотосун койбой ашатып сөккөн жарандар дагы бир нерсени туура түшүнүш керек. Эркин өлкөдө ар бир жаран өзүнүн пикирин ачык айтканга акылуу, укуктуу. Анан берки сөгүп кагып тилдеп уят сөз менен тыйганга аракет кылып аткан тараптардыкы деле такыр окшош болгон окуя да. Ошондуктан ушул Адилет Балтабай болобу же башкасы болобу ошол жарандык активисттердин аркасынан кубалап алгандын ордуна алардын пикирин угуш керек. Анан жанагындай туура эмес болгон укуктук жагдайдагы иш аракеттерди дагы талдап көрүп мындай саал кичине бир ойлонуп иш кылыш керек да. Негизинен ушул Адилет Балтабайга карата жасалып жаткан аракетти мен адилетсиздик деп баалайм. Ошо сиз азыр жана троллдор жөнүндө кеп кылып кеттиңиз. Ошо кечээ Facebook колдонуучусу баш аламандыкка чакырган деген шек менен кармалды да. УКМКнын маалыматына ылайык Адис Жумгалов деген аккаунт колдонуучусу 1980 жылы туулган жаран экен. 19 ноябрда массалык баш аламандыкка элди чакырган деп жатат да. Анан азырынча башка ошо экинчи тараптын жактоочусун же өзүнүн маалыматы жок болуп жатат. Анан чынында эле жана фейк аккаунттардын артына жашынып алып жана ар кайсынын жазгандар бул эми мыйзамга ылайык жазага тартылат. Бирок ошо мыйзам баарына бирдей иштебей жатпайбы? Ошол эле бийликти жактап мактаган фейктер менен күрөш болбой жатат да. Сиз деле өзүңүздүн тажрыйбаңызда алар менен көрдүңүз, жамандап каралап мына негизи эми бул мыйзам баарына бирдей иштеш керек да. Адилет Жумгаловпу же Жумагуловпу бул жаранга козголгон кылмыш иши жана ал боюнча алынган далил буюмдар дегенди мен деле социалдык тармак аркылуу көрдүм. Ал жаран боюнча козголгон кылмыш иш боюнча аябай тааныштыгым жок экен. Бирок эгерде негизсиз болуп жатса мунун мыйзамдык жагы каралыш керек. Муну четке какканда болбойт. Бирок сен айткандай эле ошол эле ошол Адис Жумагулов сыяктуу жанагы экрандын артына болгондо да мамлекеттик кызматтарда отуруп алып каралоо ишин жүргүзгөндөргө дагы ошондой эле бирдей чара колдонуш керек. Мына ошол кезде колдосо болот. Адис Жумагуловду дагы кармап атат. Демек ошонун катарында Дайыр Орунбековдун фейк армиясында отуруп алып акча тапкандарга деле ошондой чара колдонулуп атат деп. Мына ошондой мезгилде укук коргоо тармагына ишеним элдин арасында баягы кеңири жайылмакта. Албетте баягы мамиле бирдей болуш керек. Эгерде биз укуктук эркин мамлекет болобуз десек, мыйзамдуулук деген нерсе бардык тараптарга бирдей куугунтугу жок, ачык түрдө, ачык негизде колдонулушу керек да. Мына ошо сөз эркиндиги темасына улай эркин медиаларга болгон кысым күч алды десек азыр жаңылышпасак керек. Анан мына клоопту жабуу ошол эле кактус медиа басылмасынын 600 000 доого чыгуу бул баягы медианы банкрот кылуу аракети деп пикирлер айтылып жатат да. Анан деги эле ошо эркин медиаларды тизгиндөө мүмкүнбү? Анан бул эмнеге алып келет кесеп? Эми мындай да, бүгүн бир кактусту жаапса, эртең 3 кактус өсүп чыгышы мүмкүн. Бүгүн бир клопту жапса, эртең 5 клоп жабылышы мүмкүн. Туура түшүнүш керек да, адам фактору деген нерсе турат. Баягы тирүү адамдар жашагандан кийин өлкөдө. Мына ушундай баягы тыюудан улам кайра баягы каршылык иретинде дагы башкалары ачылышы мүмкүн да. Анан ушул эркин жалпыга маалымдоо каражаттары кайсыл тарабынан бийликтин иш аракетине
укук коргоо тармагынын иш аракетине мен мындай терс таасирин тийгизип жатканын мындай түшүнбөйм да. Алар деле маалымат берип атат, булар деле маалымат берип атат. Ооба, эгер де кайсы бир чиновниктер болобу, кайсы бир тараптын мыйзамсыз иш аракеттери ашкереленген болсо, ага жооп берип кой, мыйзамдуу түрдө апарып көргөз, ошо клубду чыгыр, каптысты чыгыр. Бирок мындай аркасынан кубалап алып жапканга аракет кылган негизде эмес да. Кайталап айтайын, бир кактусту жапса 3 кактус, бир клопту жапса 5 клоп өсөт да. Анан анын үстүнө ушунун баардыгы келип-келип кыргыз журналистикасынын бир эмес 3 өкүлү Маданият министрлигинде жетекчилик кызматта болуп турганда жүрүп атат. Мына муну ушунун өзү кыргыз журналистикасында атаандаштык менен тилектештиктин өз ордунда эмес экендигин. Демек бүгүн кыргыз журналистикасында иштесе, эртең башка тармакка кетсе, ошол мен иштеп кетпедим беле ушул тармакта. Кыргыз журналистикасынын иш аракети чынында момундай болуш керек да, эмне үчүн мындай болуп атат деген суроону койбой, биз баягы буйрук аткаруунун баягы ченгелине түшүп кете берет экенбиз да. Демек мына ушул жерден бир гана жыйынтык, баягы биз адамдарга эмес, ошол адамдардын ар жагында баягы дараметине, дээрине, ошонун ким экенине басым жасай турган мезгилде жашап атыптырбыз да. Жеке мен ошол жайындагы Дайырбек Орунбековдун бүтүндөй фейк армиясы, фейк болбосо менин кесиптештерим жарымынан көбү ошолордун каралоосунан, азыр эстеп көрсөм Садыр Жапаровдун бийлигин келгенден бери ушундай каралоого 5 ирет түшүптүрмүн да. Мына ушундайларды карап отуруп мен өтө сактанып жашап калдым. Бул өзүн эркин сезген өлкөдө жагымсызыраак болот да. Мисалы баягы маңдайлашып сүйлөшкөн кишиден да сактанып, анан кийин шектенип, а балким сен деле ошондойсуң деген ниет менен жашаган бул жакшы эмес да. Мына биз ушундай баягы жеке адамдык сапатка чейин, жеке адамдык мамилеге чейин түшүп кеттик да. А бул уят болот. Ушу жана эркин медианы кысымга алуу бул жанагы орусча айтканда самоцензурага алып келип жатпайбы? Өздүк цензурагачы. Анан бул эгерде ошол самоцензурага алып келсе эркин медианын келечеги кандай болот? Сөз эркиндигинин келечеги кандай болот? Эркин медианын келечеги болот. Эркин медиа жоголуп кетпейт. Ал болгон, болот. Эми деле мындан кийин болот. Жана түшүндүрүп бербедимби? Бирөөсүн жапса башкасы чыгат. Эң эле чатагы, эгерде мындай кысым кыла берсе дейт дагы жанагы фейк менен чыккандардын саны өтө көбөйүп кетет. Мына ошондо анык хаос болот. Себеби көз көрүнүп турган нерсени көзөмөл кылган жеңилирээк. А көз көрбөй турган өтө көп масштабтагы каршылык көз көргөзгөн тараптар менен күрөшүү катаалыраак болот да. Ошондуктан мен учурдагы бийлик эби укук коргоо тармагына биринчи эле вариантты сунуштайт болчумун. Эркин медиалар болсо ошолор менен баягы ачык диалогду түрүндө силер эмнени иликтедиңер? Каны алып кел, кайсы жерин ката иликтептирсиң, кайсы жерин туура эмес иликтептирсиң деп эле баягы бет маңдай отуруп мына ошондой нерселерди чечип эле иштеш, өз ара иштеш керек. Мен жабышып калгыла деген нерсени айткан жерим жок. Бири тараптар бирин бири түшүнүү менен гана иштеш керек болду. Андан башка жол жок. Бүгүн азыр акыркы актуалдуу темаларды талкуулап жатпайбызбы? Анан дагы бир ушул 2 күндөн бери баягы кызуу талкуу жараткан темага көңүл бурсак, азыр бир кыска тасманы көрөлү, андан кийин суроо берейин. Olumcaz aga. Assalamu aleyküm. Kutlar Yusuf Bek. Ha
adam. Bir мына бул тасма кечээден бери кызуу талкууга алынды. Сиз дагы бул боюнча өз оюңузду Facebook баракчасы баракча аркылуу билдирдиңиз. Чынында эле баягы Кыргызда карым катнаш деген бар эмеспи? Андан арылуу мүмкүнбү? Мына жакында эле жанагы премьер-министр Акылбек Жапаровдун Камчы Көлбаевдин энеси Майя жен тоюнда болгон тасмасында тараган эле анан негизи ушул суроо жаралып атат да коомчулукта. Эми карым катнаш болуп атса, чакырылган жерге кантип барбай коесуң дегенчи, анан негизи ушул андан арылуу мүмкүнбү? Эми чынында мүмкүн эмес да, мүмкүн эмес экенин биз көрүп атабыз да. Мына килейген президенттин маалымат кызматынын жетекчиси Акылбек Жапаровду актады. Акылбек Жапаровдун агасынын курсташынын тою. Камчы Көлбаевдин апасы ошондой агасынын менен катыштуу бар экен, ошон үчүн баарды сүйлөдү. Демек мындай да кундуз салыштырганда билинет да, келейген Кыргыз Республикасынын өкмөт башчысы биз Крым авторитет деп атып өлтүрүп салган Камчы Көлбаевдин тоюна барып сөз сүйлөсө нормалдуу көрүнүш болот экен. Ошонун жанында Райым Матраимовго кылмыш иш козголгон козголбогонун так билбейт, козголсо деле жана кустуруп алып тынчышты окшойт. Мындай алганда азырынча Райымдын соттуулугу жок. Туурасын айтканда жок. Анан андай соттуулугу жок киши Жусуп Коргонбайдын туулган күндө отурса кылмыш болобу? Салыштырып көрчү. Демек ошондо өкмөт башчыга болот, олигархка болбойт. Анан эртеңки күнү Акылбек Жапаров той берсе, Райым Матраимовду чакырышы мүмкүн. Андай учурда болот, Райым Матраимов Жусуп Коргонбайдын туулган күнүнө келсе болбойт. Андай кош стандарт. Кош стандарт деп мына ушуну айтат да. Анан эми кыргыз өзү алакандай эл. Ашып кетсе жети облус, кыз алышып кыз беришет. Эстеп көр, кимдин Асылбек Жээнбековдун кызын же анын кызын Акылбек Жапаровдун баласы чыккан байтор ушундай экөө кудалык жагдайы бар. Бир Мелис Турганбаев менен Мелис Мырзакматов экөө куда. Муну ушундай ушундай болуп кете берет. Анан кызыгы баягы аз сандуу эл бири бири менен катышат экен да. Анан баягы өздөрү саясаттагылар мынтип кош стандарт менен жүрсө, өздөрү кайсы бир тойго барса алардыкы курсташынын тайкесинин жээнинин тою мындай болуп калат, а башкалар барып калса мындай болуп калат. Мен ушул нерсени түшүнбөйм да. Бул жанагы чучукту жыйырма блогер баары жеди, сөзгө мамык кылбай калды дегендей окуя болуп атат да. Анан негизи бирдеме деш кыйын да кундуз. Чынында акыркы күндөрү момундай лезвиянын учунда баскандай эле жашоо болуп атат. Бизде ушундай саясатчылардын ушунчалык калпынан, артысынан, беркисинен тажап калган кыргыз коомчулугу азыр бири биринен шектенип жашап атат. Бири биринен. Демек бул жакшы тенденция эмес. Баягы сен деле ушундай турбайсыңбы? Көрсө сен деле мындай турбайсыңбы деп шектене берген нерсе баягы кечээ эле Кыргыз Республикасынын президенти Мамгатчынын оозу менен айтып жакшы элге кайрылды. Менимче ошол текстти Мамгатчы эле жазган окшойт. Тексттин жазылышына анан кайрылуусуна караганда ошол кишинин почерки болуп турат. Эгерде биз чын эле улуттардын, Кыргызстандагы элдердин, кыргыз коомчулугунун ынтымагын, биримдигин арттырабыз десек ушундай нерселерге терең карашыбыз керек да. Эгерде чынында мыйзамдуу түрдө кылмыш иши ачылган болсо, анда ошо боюнча акырына чейин чыгыш керек. Жок, кустуруп туруп ага иш козгобой аман эсен койсо, ал соттолбогон киши. Ага нормалдуу мамиле жасалыш керек. Соттолуп кайра келген күндө дагы ал коомчулукка кошулуш керек. Туурасы ушу да.
соттулуу эмне биз эмне тоого көчүрүп ийебизби? Ошондуктан баягы өлкөдөгү бардык тараптар, бул ошол эле динчилдерби, батышчылар, башкасы, бардык тарап ушул коомчулуктун алдында жоопкерчиликтер деген нерсени мындай карашыбыз керек да. Мен деле жана Акылбек Жапаровдун ишмердигине жада калса боюна чейин асылып анан ар жагында актанып кетип атпаймынбы? Кыргыз Республикасынын конституциясынын 29-чу беренесин мен бузуп атам, укук тармагына кайрылсын деп. Менин көзүм жетип атат, ал киши кайрылбайт. Ошондуктан айтып атам, кайрылса капачылык жок чынында. Мына ушул сыяктуу нерселерден мен эми салыштыруу иретинде айтып атам, ушул коомчулукка мындай бир ой таштаганда же бир бирөөнү жектегенде ошол бир чек аранын ичинен чек аранын кайсы жерде экенин дагы карап коюшубуз керек да. Негизи эле жалпы өлкөдөгү ар бир жаран, ар бир тарап баягы көз караш, позиция менен катар жоопкерчилик деген нерсени дагы ала жүрүшүбүз керек. Ошо конституция тууралуу кеп салып калдык. Эми мына конституциялык сот жана мачество жөнүндөгү өзүнүн жана коомчулукта резонанс жараткан чечимин жокко чыгарды. Соттор баягы ансыз да бийликтен көз каранды болчу. Эми такыр эле өзүнүн баягы бийликтин бир будагы катары күчүн жоготту деген пикирлерге кошуласызбы? Абдан кошулам. Себеби Конституциялык сот бул берки катардагы сотто эмес. Ал баягы мамлекеттин конституциялык түзүлүшүн кармап турган таяныштардын бирөө. Анан эгер де Конституциялык сот бүгүн ошол көрсөтмө менен өзүнүн чечимин жокко чыгарган болсо, бул түшүнгөн кишилер, мисалы Чолпон Идиновна абдан жакшы түшүнүп айтып берди коомчулукка, ошол сыяктуу ушул нерсени түшүнгөндөр какшап атат. Биз укуктук чоң прецедентке такалып калдык деп. Муну юристтер таптак түшүнүп турат, биз ботко чалып алганыбызды. Анан ушул жерден бир нерсе, ушул Алтын Капалова деген кызды мен деле сын көз менен карачумун, бирок ошол кыз бир эле маселеси менен, бир эненин укуктук маселеси менен кирейген мамлекеттик деңгээлдеги чоң маселени оюп таштады, жыртып. Анын аркасы менен биз Конституциялык соттун бет пардасын сыйрып таштадык, чөгөлөтүп таштадык. Токо терин айтканда, Конституциялык соттун бедел кадыр деген нерсесин тепсеп берип койдук. Бул ойлоно турган маселе болчу, бул өтө чоң мамлекеттик масштабтагы ката болду. Ошону жоопкерчилигин ошол түшүнө турган тараптар түшүнүп атса керек, бирок жоопкерчилигин ушинтип койдук деген тарапты мен көргөн жокмун. Анча же бүгүн эфирибиз ушу аягына келип жетти. Сиздин бүгүнкү кызыктуу, маанилүү жана маңыздуу маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, ушу биздин бүгүнкү маегибиз Кыргызстандагы соңку абал, активисттерди, журналисттерди кысымга алуу уланууда деген теманын алкагында болду. Биздин эфирибиздин коногу жарандык активист жана эркин журналист Каныш Айманбекова айым болду. Каныш эже, ден соолукта болуңуз. Görüşkönçө саламатта туруңуз. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, Арча Медиа актуалдуу күндүн темалары менен эфирге чыга бермекчи. Темаларды талкууга алып чыга бермекчибиз. Görüşkönçө сак саламатта туруңуздар. Рахмат сиздерге да.